Bu kadar neçik ektirir kereki suba Tuğan? 2 2 ektir. Şimdi vermeyiz. Bu cahit bolu balat. Canavan, mamut emez, ol çıkardınız lan burada. 2 metre daha verilmeyin. 2 гектар жерге эс алуу жайын курууга нааразы болуп Араван районуна караштуу Достук айыл өкмөтүнүн тургундары чогулду. 300гө жакын жаран эс алуу жайы курулса, жайыт жери кыскарышын айтууда. Мындан сырткары Көрүстөнгө да жакындашат. Биз түбөлүктүү жайыт бол деген жайыт болуп кала берет. Ошо, ачыкча сөзүм жок мен. Жоздун да бол. Биздин талабыбыз берилбейт. Берилбейт. Ошо. 2 гектар. Hazır bana bir adam ötüp bana az yolda bular hızıldaş otat. Bu akçadan başka iş neresi gözüne görünmüyor kap duruşulardın ki. Koncak'a bir et demiş. Biz halıge hazır paka bir elli beytte geldik. Mocaşlar ki. Bir de aksakal çıktı. Töleyken biz bir evizde oldu. Töleyken bulacaktı koldan bulsa Töleyken kant bir et bir. Нарасчылыкта көпчүлүк тургундар эс алуу жайына бир добуштан каршылыгын билдирди. Мындан улам демилгечилер долбоорду ишке ашыруу ниетинен кайтышты. Чиелге болуп калабы деген ой менен мен шундуга келдим элем. Шунес бөлөк ой менен шунчалык бир ушул жерге болуп калат деген бир эл мени колдосо керек, сүйүнсө керек наоборот десем, оказывается мен жерде турган бириң менен бириң айтышып кечиресиңер мен бекер элди ойлогонум бекер болуптур. Сиздерди ойлогонум бекер болуптур. Ошон үчүн Bakkan basanlar bakkala sizler bana yeni depkegen basanlar çok razımın. Эс алуучу жайды куруу долбоорун жогорку кеңештин мурдагы депутаты Кубанычбек Нурматов жасаган. Экс депутат демилге ишке ашса айылда 70ге чейин иш орун түзүлөт эле дейт. Жарандардын басымдуу бөлүгү каршы болгондуктан бул ишин башка райондо жүзөгө ашырмай болду. Ошо жерде 3 дөң бар. Таш дөң. Эч ким иштесе кереги жок. Суу ам чыкпайт. Жерде 2 ай мал багылат дагын 8 10 ай жөн турат да. 70'ten 100'ge yakın adam işteydiler. Ben ayıp otam, orta hesabına 20 binden aylık alkandayım. Yılına 24 milyon tolk iyili aylık alatken. Odan çıkarı 6 milyon som Мунашы Мессин кеңешке налог түшмөк. Эл талабын угууга район акиминин орун басары, Достук айыл өкмөтүнүн башчысы катышты. Мамиржан Кадиров ишкерлерди кармап калуу максатында айылдын башка тарабынан жер изделип жатканын айтты. Биз азыр инвесторду менен сүйлөшүүлөр жүргүзүп атабыз. Биз башка жерден берелик. Ошо проект ошо өзүбүздө калсын. Аттракцион биз Достук айыл өкмөтүндө курулуп калсын деген маселеде азыр мен жер адистерге тапшырманы бердим. Мына Араван Ош жолундагы жерлерибизди, анын жол боюндагы ошо жайытка жакын жерлерди сунуш катары даярдап атабыз инвесторго. Айыл өкмөт башчы ички жай жетишсиздиги бар экенин билдирет. Мындан улам Караулак айылындагы 1000 гектар жайыт жерин пайдаланып келишет. Нургелди Каныбек уулу, Алишер Муса Жалил уулу, Т-Медиа, Ош облусу.